içindeki restorasyonlar gelip atat, şeyşepler gelip atat, oşaların bardığını tigip, gelinlerden uje işke girişüs ayabay jakşı. Деп тандап алганбыз биз. Этно стилде кыздардын септеринин түрлөрүн тиксек болот. Жуулукка эт төшөк, көрпө, занавеска да кирет мисалы. Анан машина төшөк, мындай шопер сумкалардын түрлөрүн тигебиз. Кошуналар, садик, анан базарларга коюп атабыз да. Мога колдо жасалган натуральный эко оюнчуктар, еще балдарга дагы развивающий мына бүдүр немелер болгончу, зыянсыз.